Сиз билесизби, «Береке 2.0» тиркемеси аркылуу 500 сом жана бонус катары 100 сом алууга мүмкүнчүлүк бар. Азыркы учурда тиркемеде эки акция жүрүп жатат: рефералдык программа жана патентке байланыштуу акция. Келиңиз, булар тууралуу кеңири айтып берейин. Рефералдык программа. Бул программа аркылуу сиз жана сиздин тиркемеге кошулган досуңуз 100 баллдан ала алат. Бул балдарды акчага алмаштырууга болот. 1 балл 1 сомго барабар. Бонус алуу үчүн эмне кылуу керек? «Береке 2.0» тиркемесин ачыңыз, профилиңизге өтүңүз, «Дос чакыруу» баскычты басыңыз. Рефералдык кодуңузду көчүрүп алып, досуңузга жибериңиз. Досуңуз катталып жатып, сиз жиберген рефералдык кодду көрсөтүш керек. Ошондо экөөңүздөр тең 100 баллдан аласыздар. Бонус бөлүмүндө балдарды акчага алмаштырсаңыз болот. Патент боюнча акция. Катталганыңыз үчүн 500 сом алыңыз. Эгер сиз патент негизинде иштеген жеке ишкер болсоңуз же патент алгыңыз келсе, «Береке» сизге 500 сом белек кылат. Аны кантип алсаңыз болот? Google Play же App Store'дон «Береке 2.0» тиркемесин жүктөп алыңыз. Тиркемеден каттоодон өтүңүз. Эгерде сизде жарактуу патентиңиз болсо, аккаунтту ачсаңыз, автоматтык түрдө 500 сом түшөт же болбосо патентти түз эле «Береке» тиркемесинде сатып алсаңыз болот. Бул акция чектелүү гана мөөнөткө жарактуу, ошон үчүн шашылыңыз. Досторуңуз чакырыңыз жана бонустарга ээ болуңуз. «Береке 2.0» — чакан жана орто бизнес үчүн мыкты жардамчы.